Урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүнкү 26 май 20 жылга карата статистикалык маалымат бере кетейин. Бир сутка ичинде 23 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Бишкек шаарынан 20, Нарын областынан 1 жана Жалал Абад областынан 2 бейтап айыгып чыкты. Ошентип, республика боюнча бүгүнгө чейин жалпы 1015 бейтабыбыз айыгып ооруканадан чыгарылды. Ошол эле учурда өткөн сутканда 1788 лабораториялык изилдөөлөр жүргөн. Ошо изилдөөлөрдүн жыйынтыгында 35 лабораториялык тастыкталган COVID-19 инфекциясы менен 35 учур катталып атат. Бишкек шаарында 12, Ош областында 4, Чүй областында 4, Нарын областында 8 учур жана Солилецк шаарынан келген биздин мекендештердин арасынан дагы 3 учур табылып атат. Россия Федерациясынан келген курсанттардын арасынан дагы 4 учур катталып жатат. 35 учурдун ушу 7-сү жанакында сырттан келген деп тастыкталды. Бул 7 завозной болуп атат. Жана 25'inin бул жерде контакт болгондордун арасынан лабораториялык жол менен аныктап туруунан табылып атат. Ошол эле учурда мына айта кетишим керек, дагы эле аябай байланыш контакттар аябай көп болуп атат. Ошол эле учурда үчөөнүн жанакындай жугузуп алган шарттарын бүгүнкү күнү тактап элек, такталып эпидемиологиялык иликтөөлөр жүрүп жаткан учуру. Ошону менен бирге мына Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясын жугузуп алгандардын саны 1468 учур болду. Анын ичинде Жалал Абад областында 159, Ош областында 211, Ош шаарында 135, Чүй областында 114, Бишкек шаарында 377, Баткен областында 27, Нарын областында 287, Ысык Көл областында 14, жана мына Солилецктен келген мекендештердин арасынан 111 мына бүгүнкү күнү жугузуп алган деп лабораториялык жол менен тастыкталды. Ошол эле учурда Россия Федерациясынан келген курсанттардын арасында дагы 40 учур лабораториялык жол менен тастыкталып, мына бүгүнкү күнү текшерүүдө жана эпидемияга каршы иш чаралардын жүрүп аткан учуру. Бүгүнкү күнү стационарда 437 биздин бейтап бар. Оор абалда жатканы 8, реанимацияда 4, орточо оор абалда турганы 77 болуп атат. Оорунун белгилери бар жана канат аландыраарлык калыбында 352 бейтабыз бар. Чыгарылгандардын саны 1015, каза болгондор 16. Бүгүнкү күнү ушул контакт болуп байланышта болгон жактардын саны 6875 адам болуп атат. Бүгүнкү күнү үй карантиндеринде жана медициналык көзөмөлдө туруп аткандардын саны, республика боюнча обсервацияда жаткан адамдардын жалпы саны 2333 болуп атат. Мына көбөйгөндүгүн байкап атасыздар, анткени мына чет жакта жүргөн мекендештерибиз бүгүнкү күндө республикага келип аткан учуру, баарын тең биз обсервацияга алып, ошол жерден лабораториялык тастыктоолорду жүргүзүп, жанакындай анкеталарын түзүп, опросниктерин алып, ошол жерде мындай көзөмөлдө туруп атышкандары мынакей 2333 адам болуп атат. Ошол эле учурда ошол моменттен пайдаланып айта кетейин, ошо чет жакта жүргөн мекендештерибизди жанакындай поездге салып алып келип турган жолун деген аябай кызуу талкуулап атышат. Ошо өкмөттүк эмес бейөкмөт уюмдарда ошо кызыктар болгондор бар арасынан, бирок ушул жерде айта кетишим керек, анткени поездге салганда бул өтө бийик тобокелчиликте болот. Анткени ал жерде деген тыгыз байланышта болуп, ушул жерде келгиче деген жана поездде деген көптөгөн сан адам ошол жерден контакт болуп, ортодон жугузуп алуу жана тобокелчилик өтө бийик болот. Бул маселе деген биз ал колдобой турган нерсе болуп атат. Дагы экинчи маселебиз, мына кеч өтөн бери ушу коомдук транспортта жүрө баштады. Ушул жака дагы өтө мындай чебер мамиле кылсак,
Анткени ал жерде контакт болуп, жанагындай тобокелчиликтер бийик болуп атат. Ошону деген мына байкасаңыздар ошо коомдук транспортто ошо жүрүп аткандар болуп атат. Бирок айта кетиш керек, ошону туура кабыл алып биздин шаарлардын жашоочулары ошол аяр мамиле кылып атышат. Анткени толуп жүрүп аткан транспорт байкалбайт. Бүгүнкү күнү маска кийип ошол жерде жанагындай отургучтарга отуруп жүрүп аткандарды биз жүргүнчүлөрдү карап атабыз. Ушул эле тарызды дагы эле кете берсек жакшы болчу да. Анткени ал жерде санитардык эрежелерди, санитардык тартиптерди сактап ошол жерде мына өзүбүздү өзүбүз сактап турушубуз керек. Ошол эле учурда маска кийүү боюнча дагы маселе болуп атат. Анткени жанагындай экономикалык өзүнүн аракеттерин баштап жандандырып чоң чоң базарларда иштеп атат, чоң чоң жанагындай соода борборлорду да ишке кирди. Ошол жерде иштеп аткан ишкерлер дагы буга аябай туура мамиле кылыш керек. Анткени көпчүлүк чогулуп аткан жерлерде маска режими болуш керек. Ошол жерде жанагындай кирип аткан кишилер болобу, өзүнүн кызматкерлери болобу, ал жерде дене табын күндө текшерип, тийиштүү дезинфекциялык шарттарды камсыз кылып, ошол жерде жанагындай кардарлардын арасындагы дистанцияны да камсыз кылуу боюнча чоң иш чараларды алып барыш керек. Анан ошол эле учурда мына базар менен иштеп аткандар, базардын администрациялары дагы ушуга көңүл буруш керек. Анткени ал жерде жабык жана аябай тар турган жерлер көп, ал жерде элдер чогулуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн маска режими ал жерден аябай жакшы карап ошол соблюдация этиш керек болот. Ушуга да бир көңүл бурсак аябай жакшы болор. Дагы эле бир чакырып кетем, ушул социалдык дистанцияны кармайлы. Анткени мына бүгүнкү күндө шаардын жашоочуларыбыз көбүнчөсү ошо тышта жүрүп атышат, коомдук жайларга барып калган учурлары болуп атат. Ошо социалдык дистанцияны кармап, санитардык эрежелер менен өзүбүздү алып жүрсөк, анткени арабызда дагы ушу ковид тарап кетүү коркунучунан алыс болушубуз керек. Ошон үчүн буга да бир чакырып кетем, көңүл буруңуздар.